Кыргызстандын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов Бурса шаарынын мэриясынын маданият жана туризм департаментинин жетекчилиги жана Бурса шаарынын туристтик агенттиктеринин жетекчилери менен жолугушту. Бул тууралуу аталган министрликтин басма сөз кызматынан билдирет. Маалыматка ылайык, жыйында Кыргызстан тууралуу презентация жасалып, өлкө туристтерди тартуу жана өлкөнүн туристтик потенциалы тууралуу кенен маалымат берилди. Мындан тышкары түрк тарап Бурса шаарынын мүмкүнчүлүктөрү менен тааныштырылып, өз кезегинде кол өнөрчүлүк боюнча ар кандай мастер-класстар өткөрүү, эл аралык кыска метраждуу тасмалар фестивалына катышуу, Түркиянын жана Кыргызстандын журналисттери үчүн инфотур өткөрүү жана Түркиядан туристтерди тартуу үчүн Кыргызстанга саякат жасоону сунуштады. Өз кезегинде Азамат Жаманкулов Түркиянын Изник шаарында Манас эпосун айтууну уюштуруп, Гиннестин рекордтор китебине киргизүүнү сунуштады.